Атамекенге кызмат өтөө сыймыктуу милдет. Өлкө бүтүндүгүн коргоо ар бир азаматтын парзы. Аскердеги тартип менен ирет талаптын жыйындысы. Андыктан уставтык эрежени сактоо менен жоокерлердин мүнөзү калыптанат. Мекендик коргоочулар сергек, ден соолугу чың жана физикалык жактан даярдыгы жогору болушу керек. Мындан улам болочок аскер адамдары таңертең ойгонуп, атайын аянтта көнүгүүлөрдү жасап, машыгып жатышканы бекеринен эмес. Баштапкы, биринчи сот, оң ийме чуркап, башта. Дайыр Асанов атындагы Кыргыз улуттук аскер лицейинде 300'ден ашуун бала билим алат. Лицейдин бүтүрүүчүлөрүн көбү аскердик жогорку окуу жайларга тапшырышат. Болочоктогу аскер кызматкерлери мында тартип, талап менен тазалык жогору турат. Эрте мененки жеңил машыгууларга жарым саат убакыт бөлүнөт. Андан соң бөлмөнү иретке келтирүү зарыл. Текшерүү келгиче баары ордунда болушу кажет. Келечекте Кыргыздын чыгаан жигиттеринен болом деп ошо кыргыз элини коргойм, кыргыз армиясына бир аз болду да салмымды ошон деп кыргыз улуттук аскер лицейине тапшыргам. Ошо максатыма жеткенге тырышам. Мурда 3 жылдык билим берүү жүргүзүлүп келсе, учурда 2 жылдык окуу каралган. Орто мектептин 9-чу классын аяктаган балдар кабыл алынат. Бул кесип тандаган себеби келечекте мен дагы азыркы офицерлерге окшоп мекен коргом келет, ошондуктан ушул кесипти тандагам. Жак шарттар боюнча айтсак, 4 маал тамактанабыз. Жаткан жерибиз жок, кийимдерибиз бар, бары бүтүн. Бул болсо улуттук гвардиянын атайын даярдыктагы пантера бөлүгү. Аскерлердин күнү башка жактагыдай эле эрте мененки күнүгү иретке келтирүү менен башталат. Милдетин өтөөгө жаңы баргандар 1 айлык жаш жоокер курсунан өтүшөт. 13-14. Чынында негизи жаңы келип үйрөнүп аткан абдан кыйын. Ошо жаңы бут кийим келип, бут кийим кийгенде бутум көнбөйт. Бир аз кыйыныраак болот. Кыска убакытта жекеме жекеде чабуул менен коргонуу, ардак кароол көргөзмөсү жана согуш тактикасын үйрөнүүгө жетишкен. Күн сайын окуу машыгуулар өтүп, учурда өздүк курам парашюттан секирүүнүн теориясын өтүп жатышат. Эркек болуп төрөлгөндөн кийин бул жакта форма кийиш баарыбыздын мечтабыз болсо керек дейм да, орусча айткандачы. Ар бир эркек ушул келип кызматты өтөсөмбү дейт болуш керек. Анын ичинен ушул улуттук гвардияга келип кызмат кылган бул өтө чоң ийгиликтер болуш керек. Мында жоокерлердин тамактануусуна да өзгөчө көңүл бурулат. Жоокерлер үчүн түштөнүү майрамга тете. Сапка тизилип ырдап ашканага келгенин көргөн кишинин жүрөгүн толкутат. Улу Мухтарбек, лейтенант Мухтарбек Сулайманов мынакей ушул парадны кийип жүргөн кийимдери, өзүнүн кызматтагы ал өзү деген ушундай татыктуу уул. Лейтенант Мухтарбек Сулайманов кыргыз тажик чек арасында эл жерин коргоп жатып каза болгонуна жарым жылга жакындады. Ал кызмат өтөгөн аскер бөлүк маркум колдонгон буюмдарды ата энесине өткөрүп берген. Алар кийим кечесин аздектеп сактап алган. Мухтарбек сүрөт тарткан өнөрлүү адам болгон. Апасы уулун жоготконуна дагы деле ишене албайт. Элим деп, жерим деп өзүнүн жанын берди, бирок өзү келген жок. Бардык нерсеси келди, өзү келген жок. Мухтарбек мекен коргоо кесибин өспүрүм кезинде эле тандап алган. Ал Дайыр Асанов атындагы аскер лицейин ийгиликтүү аяктаган соң Россиянын Санкт-Петербург шаарындагы аскердик академиясында билимин улантып, байланышчы кесибине ээ болот. 2021 жылы мекенине келип, Ош шаарындагы аскер бөлүктө взвод командири кызматын аркалаган. Мухтарбек өзүн үлгүлүү, мыкты аскер катары көрсөтө алды. Взводтун командири Оштон кагылышуу болуп жаткан Баткенге чек араны коргоого барып, баскынчыларды сүрүп чыгаруу маалында ага ок жаңылган. Мухтарбек каза болгонго чейин 3 ай мурда үйлөнгөн. Биздин балат отурган БТРдегилер 3 БТРге өзүдөр жеке калып калат. Ошол ачыш кезинде алардын минометтин огу ошо жана кичинекей окошкасы болот экен, ошол жерден кирип мен балама тийип калган экен. Атышып салгылашып жатып курман болуптур. Атамекенди коргоочулар күнүндө Баткенде курман болгондор эскерилди. Иш чарага былтыр сентябрда чек ара жаңжалынан кайтпай калган аскер кызматкерлердин ата энелери жакындары чакырылган. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев баатырлардын элеси түбөлүккө сакталарын, бул атамекенге кызмат кылуунун үлгүсү болуп кала берерин билдирип, курман болгон аскер кызматкерлердин үй бүлө мүчөлөрүнө ыраазычылык каттарды тапшырды.
Мекен үчүн жан берген эр азаматтарыбыздын жакындары менен туугандары, сиздерди дагы мекен коргоочулар күнү менен куттуктайм. Мен Кыргызстандын бүтүндүгүн коргогон эр жүрөк жоокерди төрөгөн энемин. Мен жоо жүрөк уулду тарбиялаган атамын. Мен амандыгын тилеген сүйгөн жарымын. Мен ата жолун улантам деген намыстуу уулумун деп ар дайым башыңыздарды бийик көтөрүп жүрүңүздөр. Сиздер буга толук акылуусуздар. Мамлекет мекени үчүн жан берген уулдарын эч качан унутпайт. Акыркы жылдары кыргыз армиясынын күчтөндүрүү аракеттери жигердүү жүрүүдө. Өлкөгө сатып алынган Печоро 2 БМ мобилдик зениттик ракеталык комплекси учурда тиешелүү текшерүүдөн өтүп, өздүк курам колдонууну үйрөнүп жатат. Бул модернизацияланган абадан коргоочу комплекс бюджеттик каражатка алынды. Бир нече күжүрмөн тигучактар капиталдык оңдоодон өтүп, жүк ташуучу жана санитардык унаалар, кичи автобустар алынды. 22-нчи жылы республикалык бюджеттен бөлүнгөн акча каражаттарына коргоо министрлиги керектүү автомобильный техникаларды, байланыш аппаратураларын, жанагы аскердик палаткаларды жана башка шаймандарды сатып алдык. Азыркы күндө бөлүнүп берилген акча каражаттары толугу менен колдонулуп, азыркы убакта ошо сатып алган керектүү материалдык техникалык каражаттар аскер бөлүктөргө бөлүнүп берди. Аскердик техникалардын арасында кубаттуу учкучсуз байрактар аппараттары бар. Бул заманбап курал чек араларды кайтарууда дрон менен сокку ура турган артыкчылыкка ээ. Буга кошумча чек ара кызматына Тигр аталышындагы чокутталган унаалар берилген. Бир катар өзгөчөлүктөргө ээ 2 тигучак мамлекеттик бюджеттин эсебинен сатылып алынды. Это полностью перекрывает. Өлкө абадан коргонуу жаатында аскердик куралданууну күчтөндүрүп жатканы абдан туура кадам. Дайыма тынчтык гана болсун деп тилейли. Бирок дүйнөдөгү кырдаалдар байма-бай өзгөрүүдө. Биз өзүбүзгө кам көрүшүбүз керек. Анан да биздин өлкөнүн 90% тоолуу экенин эске алганда, тиги учактар, сооттолгон унаалар абдан зарыл техника. Белгилей кетүү үчүн нерсе, эң башкысы Кыргызстан жаңы техникаларды өз каражатына сатып алып жатат. Эгер ал кайсы бир жактан бекер бериле турган болсо, ал тараптан тиешелүү шарттар коюлат. Алар абдан зарыл учурда да колдонбойсуңар деп коюшу мүмкүн да. Ал эми өз акчабызга сатып алып жаткандыктан кандай гана зарыл шарт болбосун колдоно беребиз. Былтыр 1 октябрдан тарта аскерлердин айлыгы 80% чейин жогорулатылган. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров буга чейин өз сөзүндө азыркы учур өлкөнүн саясий, экономикалык, коомдук жана аскердик турмушундагы маанилүү ийгиликтердин жана өзгөрүүлөрдүн мезгили экенине басым жасаган болчу. Мейман достугу менен кыйла өлкөлөргө таанымал Кыргызстаныбыз аскердик саясатын коргонуу жөндөмдүүлүгүн арттыруу принциптеринин негизинде гана түзүп жатканын белгилеп кетейин. Андыктан улуттук коопсуздукту камсыз кылуу үчүн куралдуу күчтөрдү чыңдоо эң башкы милдетибиз. Биз бул багытта иштерибизди тартипке келтирип, 2021 жылы Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугунун жаңы концепциясын бекиткенбиз. Анын негизги максаты улуттук коопсуздугубузга коркунуч келтирген көрүнүштөрдү алдын алуу, өлкөнүн коргонуу жөндөмдүүлүгүн бекемдөөгө багытталган күч аракеттерди топтоштуруу жана ишмердүүлүктүн натыйжалуулугун арттыруу болуп саналат. Өлкөнүн коопсуздугун камсыздоо жана куралдуу күчтөрдүн күжүрмөн даярдыгын жакшыртуу максатында каражаттар бөлүнүүдө. Алдыда дагы бир топ иштер, кошумча заманбап кубаттуу техникаларды алып келүү боюнча келишимдер бар. Нургүл Жумабекова, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.